Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биздин кайрымдуулук офиске мына бул балдардын кийим шкафы келген. Абалы жакшы, жаңы болгону ошол Бишкекке көчүп кетип аткандыгы үчүн гана таштап кетип атат. Мына, жапжаңы, эми колдонулган, кичине эле колдонулган. Мына, абалы баардыгы жакшы шкаф. Буну ушул көп балалуу, беш алты баласы бар үй бүлөгө бергиле деп аманат кылды. Мына, баардыгы иштейт, эч жери сынган эмес дагы, жыртылган дагы эмес. Бул шкафтан тышкары дагы бул муздаткыч, холодильник менен могу печканы бир үй бүлө таштап кеткен, биздин аманатты берип койгула, иштейт деп. Мына, бул эми чакан муздаткыч. Буну дагы эми негизи эле ошо майыптуулугу бар үй бүлөлөр көрсөңөр, батирде жашаган деген. Ал эми буну бүгүн гана могу дорожканы дагы таштап кетти. Негизинен мунун үчөөнү, төртөөнү бир үй бүлөгө бербейбиз, бирок эки үй бүлөгө беребиз. Ал үчүн бизге мындай так маалымат керек: көп балалуулугу тууралуу же болбосо майыптуулугу тууралуу, батирде жашаган тууралуу маалымат керек. Экранда жазылган номурларга эртең мененки 9дан кечки 6га чейин гана чалып жазыңыздар. Кечинде чалып жазып, жазсак албай атат, чалсак жазбай атат деп тополоң кылмай жок. Бул офистин номери күндүзү гана иштейт.